Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калың журт! Сиздер менен учурашкан мен, Өмүров Алмаз Абдрахманович. Кутмандуу таңыңыздар менен! 12-ноябрдын таңы мына, кудайым буюрса, ушул таң атты. Түндөн түгөл ойгондуңуздарбы? Кандайсыздар? Маанайыңыздар жакшыбы? Ойгонгондо эле кандай жакшы максаттарды койдуңуздар? Кандай жакшы тилектерди койдуңуздар? Кандай жакшы, кандай тилек, жакшы тилектерди койсоңуздар да, ошонун баары кут болсун. Өмүрүңүздөр узун, ден соолуктарыңыздар чың, кем болбоңуздар. Кудайым күтпөгөн жерден жакшылыктарын берсин. Кудайым буюрса, бүгүн күтпөгөн жерден сүйүнүчтөрүн берсин, ар бир адамды ийгилик коштосун. Үйлөнө элек жаш балдар үйлөнсүн, турмушка чыга элек кыздар турмушка чыксын, бүгүн бактысын табышсын алардын баары. Ушундай жакшы тилектерге тилектешмин мен дагы. 12-ноябрда кимдердин туулган күнү болсо, ошолордун баарын туулган күндөрү менен куттуктайм. Өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болуп, кыргыз элине кызмат кыла берсин. Дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, Кыргызстан өнүгүп өссүн, ар бирибиздин салымыбыз болсун ага, кудайым буюрса. Ушундай жакшы тилектерди тилеймин эл журтума бүгүнкү аткан таңда. Кимде жакшы тилек кылса бүгүн, анын баарын комментарий жазыңыздар. Бүгүнкү аткан таңды көргөнүңүз үчүн бирден лайкты басыңыздар. Урматтуу кыргыз элим, мен да кубанычтамын бүгүнкү аткан таңды көргөзүп турганыма. Аман бололу, кечке чейин көптөгөн сүйүнүчтөр болсун, башка баш кошулсун деген тилек менен бүгүнкү аткан таңдагы видеону аяктайм. Сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр.